Салам, достор, салам, мекендештер! Сиздер артымда көрүп тургандай, бул Москвадагы сетевой ресторан KFC компаниясынын залы. Урматтуу мекендештер, жакшы иштер бар официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору Москва шаарындагы KFC компаниясы менен дагы түзмөдөн түз келишим түздүк. Бул жака баардык иштейм деген биздин мекендештерди жумушка чакырабыз. Бул жакта 18 жаштан 50-55 жашка чейинки жумушка жөндөмү бар адамдардын баардыгын чакырабыз. Урматтуу айым жана мырзалар, жаштар, бир гана паспорт, регистрация, миграционка, үч эле документтин негизинде жумушка келсеңиздер, башка жактарын өздөрү жайгарып берет дагы, трудовой договорду дагы официалдуу түрдө түзүшөт. Андыктан кимде ким жумуш издеп жүргөн болсо же кызына жаңы келип, документтеринен кыйналып калган болсо, ошо KFC ресторандарына келип иштесеңиздер болот. Булардын азыркы убакта ошо Сокол метросундагы KFC беш адам алышат, Бабушинский метродогу KFCде беш адам алышат, ошондой эле Ярославский метродогу KFCге беш адам алышат. Баардыгы 15 адам алышат дагы азырынча. Кийин дагы 30 KFC точкасында жумуштарды кабыл алабыз. Урматтуу мекендештер, кимде ким жумуш издеп жүргөн болсо, жаштар болсо, бала чака кыздары болгон болсо, ошо биздин «Жакшы иштер бар» долбоорунун WhatsApp'ына жазылып, катталып. Ассалому алейкум, мекендештер! Сиздер менен дагы да болсо «Жакшы иштер бар» жумушка орноштуруу долбоору, ошондой эле ресторанский окутуу борборунун жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Урматтуу мекендештер, дагы да болсо жакшы кабарыбыз бар. Эми биз болсо Бургер Кинг аттуу ресторандар менен дагы келишим түзүп, баардык мекендештерди, жаштарды жумушка чакырабыз. Бул жакта дагы айлык акы 50 миңден 70 миңге чейин чыгат. Ошондой эле униформасы бекер, тамак ашы бекер, жеңил желпи, жылуу жердеги жумуш. Андыктан кимде ким ушул жумушка кирем деген болсо, дагы да болсо биздин WhatsApp группага катталып, ошондой эле YouTubeка дагы кирип, лайк басып, комментарий калтырып, жакшы ким жакшы дагы да болсо. Урматтуу мекендештер, кимде ким жумушка иштейм дегенди кааласа.